Бар, мисал кылсаң болот да. Мисалы үчүнчү, көпкөнчүлүк да бул. Ошону карапайым эмелерге, жетир жесирлерге жардам берсең, эмне аздык кылабы? Эй, азыр нанга жетпей жүргөнү бар, күнүгө 100 сом табат, катын баласын багат 100 сом менен турбайбы. Эй, чоңдор, 100 сом табат энең турбайбы, 150 сом табат, ошо менен баккан балдар бар, эмелер бар, кишилер бар. Энең турайын, блядь, чоңдор, блядь, кудай наказать силерди, эркекчен чоңдор десем эле баарыңарга тийишип калбасын. Жанагы энең жегендерди айтып атам менчи, жеген кеткен энең турайындар. Эй, мага мээңер иштеткиле, энең турайын, эркекчечи. Катуу тийсе кечиргиле, бирокчу анан тигинтип мынтип да коркутам дебегиле, нах, коркпойм, эркекче, чын. Аллага шүгүр, Аллага шүгүр.